7 balam var. 5 oğul, 2 kızım var. 80 жаштагы Калинса Алимжанова 18 жашында чоң үй бүлөгө келин болуп келип, 7 балалуу болгон. Алар менен бирге бир үйдүн түйшүгүн алып, кайын журтка жагып, анан дагы өз балдарына татыктуу тарбия берген. Учурда өстүргөн балдары коомдун керегине жараган уул кыздар болуп жетилген. Чалым мал саганда жүргөнбүз. Мен кайнагам колда жүргөнбүз. Анан чалам болду. Көз койлорду кайтара дилек. Көйлөрдү кайтарып жайлоодо жүрүп, чатырлар жүрүп, балдар чоң өттүк, Кудайга шүгүр, эми чалым келип окуду, өзгүн ару окуп, чопулукту окуду, анан кийин Апталовкен магазинчи окуду, анан ондон иштеп жүрүп, балдарым Кудайга шүгүр, экөө үчөөндө Куршакка келип, көчүп келдик, үй алып, үйдү алып. Ошон кийин уланып кетти, балдар чоң өттү, үйдү салдык, Кудайга шүгүр, жакшы. Ошо кыйынчылык, мен кече чоң өттү, кыйынчылык көрдүк. Көрдүк, келин болгондо чөп капарат эле, чолу семчи чабат элек, аны чаптып кылдык. Дагы атам үйдө кан кылат кесин келин болду. Учурда балдарына гана тарбия бербестен небере багып, аларга акыл насаатын айтып отурат. Эмгеги өлкө башчысы тарабынан бааланып, баатыр эне ордени айгарылды. Өзгөчө абалга байланыштуу сыйлык алуу аземине бара алган жок. Мында улам аманатты жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тапшырды. Балдарыңызды, неберелериңизди, чеберелердин жакшылыктарын көрүңүз. 7 балалуу болуп, бүгүнкү күндө 30дон ашык небере, чеберелер, 50ге жакын чебере менен бактылуу барлыкты көрүп аттыр. Биз балдардын бардыгын биз тааныйбыз, эл журт тааныйт. Себеби мына мамлекеттик кызматтарда, ички иштер кызматында, жана медицина кызматында ушул бардык мамлекеттик кызматтарда иштеп, бүгүнкү күндө бардыгы элге таанылып, Кудайга шүгүр, бактылуу карлыкты жашап атат. Ана бүгүн дагы келип биз атайын ушул энебизди куттуктаганы келдик. Дагы бир жолу эне ушу баатыр эне ордениңиз кут болсун. Баатыр эне намы атайын критерийдин негизинде бериле таанда балдардын аман соо чоңойтуп татыктуу тарбия берүү жоопкерчилигин так аткарган энелерге гана ыйгарылат. 7 балага аскердик тартипте тарбия берген эненин балдарынын баары тең күч түзүмдөрүндө эмгектенишет. Апамдын ушул бүгүн мамлекет баалап баатыр деген нам берип атат, мен бирок өзүм ушул балалуу болгондо эле ошондо эле апама баатыр деген нам берип койгом. Себеби мен эненин миң түркүн түйшүгүн тартып балага тарбия берип, ар биринин ушул 7 баланын 7 мүнөзү бири бирине окшобойт, ошо балдардын баардыгынын мүнөзүн таап, ошого баардыгына жетишип түтүп ушул бизге тарбия берген ушул апама бүгүн мындай ыраазычылык билдирип, мамлекетке да ыраазычылык билдирип отурабыз. Ушул президентибиздин указы чыгып, апама баатыр эне деген бүгүн ушул нам ыйгарылып аткан. Кайнененин камырынан деп бул үй бүлөгө кичүү келин болуп келген келин тарбиядан алыс кеткен жок. 7 баланы тарбиялап жатат. Бул баатырлыгы үчүн келини дагы баатыр эне ордениине татыган. Бир үй бүлөнүн 2 баатыр энеси учурда акылдашып, биргеликте балдарынын камын көрүп жатышат. Келиндердин да баарын жакшы тарбияга үйрөттү. Ушу кайненемдей болоюн, жолун жолдойюн деп. Кайненем менен сыймыктанып жолун жолдойюн дейм да мен дагычы. Мен ойлонбойм. Мен ушу төрөө эле жумушка чыгам. Кайненеме ишенем, таштап коем. 4 ай 5 айынан жумушка чыктым. Өзү бөлүп, карап, тербетип, курсактарын тойгозуп, мен менен тең эле жардам берип, багып чоңойтушту шулардычы. Өзгөн району боюнча быйылкы жылы баатыр эне намына 200 эне кайрылган, алардын 117 арызы канааттандырылган. 101 баатыр эне болсо, ал эми 16 эне даңкы менен сыйланды. Өлкө башчысы Оронбай Жээнбеков эне күнүн отурлай атайын жарлыкка кол коюп, 1014 энеге баатыр эне, 519 эне даңкы медалин тапшырган. Көп балалуу үй бүлөдө чоңойгон балдардын мамилеси, ынтымагы бекем болорун өлкө башчы баса белгилеген болчу. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7 канал, Өзгөн району.